Мына ушинтип июль айынын акыркы күнү болуп калды, достор. 31 июль 2026 жыл, апта күнгө бүгүн жума. Баарыңыздардын ыйык жумаңыздар мубарек болсун. Ассаламу алейкум, достор. Ноокат шаарынан жалпыңыздарга салам айтам. Жума намаздан кийинки валюта курс баалары, биринчи обменниктерди көрсөтөйүн. Сатып алуусу доллар 87,30, рубль болсо 1,030 тыйын акча алмаштыруучу жерде. Эми банктарды тааныштырам. Достор, каналыбызга сөзсүз түрдө катталып, класс деген нерсени аянбастан басып турабыз. Андыктан келиңиздер, мүмкүн болушунча мына ушул чыгарылышыбызды колдоп, жөн көрбөстөн бөлүшүп көрүңүздөр, достор. Так, эми болсо мына жерде мен сиздерге Азия банкты көрсөтүп коеюн. Сатып алуусу доллар 87,40, рубль болсо 1,075 тыйын, евро болсо 104 центи дагы бар. Эми тыйыны дагы деген айтмакчы. Туугандар, 1000 рублиңиздер 1075 сом болуп турган кези. Эко Исламик банк: рубль 1,030, доллар 87,45, евро 99,70. Бакай банкта болсо рубльдин абалы 1,075, евро 100гө 2 тыйын, доллар болсо 87 сом 30 тыйын. Каналыбызга сөзсүз түрдө катталып, мына ушундай чыгарылыштарды эгерде көрүп турам десеңиздер, бизге сөзсүз түрдө подписка болуңуздар.